Кечээ бир резонанстуу окуя болуп кетти. Депутат Эрлан Көкүловдун сиздин баягы иш бөлмөңүзгө келиши боюнча, ушул жагдай боюнча сиз кандай комментарий бересиз? Себеп дегенде, депутат Эрлан Көкүлов азыр баягы кабыл алган жок деген жүйөнү айтып атат. Сиздин пикирди угалы. Мен өзүм депутат эмесмин, бирок бир да учурда өзүмөн кичүү, улуу, кайсы кызматта болбосун, мындай ирети менен, эрежеси менен, адамгерчиликти сактап, мамлекеттик солидность деп коет го, мамлекеттик кызматтагы парасаттуулукту сактап, улуу кичүү дегенди сактап барам. Буга чейин да баргам да. Биз ошол учкун менен биринчи траншты бүтүрдүк да, экинчи кайсы китептерди басат, ошонун иретин, мөөнөтүн, акчасын сүйлөшүп атканда түз кирип келди. Мен эми бир депутаттын кылык жоругун комментарий берген туура эмес болуп калат. Өзү келип, өзү тартып, өзү жазды, анан өзү элден жооп алды. Биз, мамлекеттик кызматтагы адамдар, бүт аракетибизде үлгү болушубуз керек деп ойлойм да. Бирок бул да жаш жигит, балким, өзүнө дагы бир өзү баа берип көрөт го деп үмүттөмүн.